Мэрдин өзүн алып келип салып коюш керек ушул жолго. Основной машинасы менен келсин, көрсүн, элдин жашоосун. Жолду карасаң өзүңөр көрүп турасыңар. Вообще баткак. Эл деле баса албай калды жөө жүрүп. Машиналардын түсүн кара, кадабойлор кетип атат. Бул жолдордун абалы тургундарды убайымга салууда. Себеби Оштун негизги делген 3 көчөсү кеч күздө казылып, чыла баткакка айланып, жашоочуларга кыйынчылык жаратып жатат. Мындан улам жол тыгыны да күчөгөн. Тургундар жол оңдоо иштерин жылуу мезгилде жүргүзүү керектигин айтышууда. Эми муну казып койгондон кийин дароо оңдош керек эле да. Качан күз келгенде казып коюп, баары элдин баарын кыйнады да. Ошону бирөтөлө жазда казса болбойбу күндүн ыстыгында. Рас казып неме болгондон кийин же шагыл төп койбой, мына баткак кылбай. Кысасы элдин баарын кыйнады да. Машиналардын кадабой вообще болбой калды. Күнүгө жуюбуз, акча корот. Лайо үйдүн ичине кирип атат. Өзү жолду кылып атканда ойлоп, эсеп алиги нелеrini алып туруп, анан бузуш керек эле да. Жолду оңдоп кетишке, тезирээк мынандай кыйын болбошке ойлоп туруп, чоңдор ошону анан башташ керек эле. Эми кышта акырында башташып алып туруп, анан мына кыш ичи азыр жолду билбейм кылса болобу, болбойбу. Биз мэриянын кылган ишине мен такыр эле макул эмесмин. Колунан келбегенден кийин бир нерсени жасабаш керек. Ошого көзү жеттиби, жеткенде анан кийин сыйрытып туруп, асфальтты бастырам деп өзүнө уверенный болгондон кийин кылыш керек болчу. А мына күздөн бери адамдарды ушунча мучит этип кыйнап аткандан кийин мэрдин өзүн алып келип салып коюш керек ушул жолго. Основной машинасы менен келсин, көрсүн, элдин жашоосун. Бул жака кирсин, мына эме менен кайсы мына Амыр Темир көчөсү менен бассын. Мына жол менен бассын, анан билеттир өзү. Биз мэрдин кылган ишине вообще канааттанбайм, лично мен канааттанбайм. 122 автобус каттамынын айдоочусу Эркинбай Мамат Сыдыковдун айтымында каттамдын дээрлик жарымы оңдоп түзөөдөн өтпөгөн таштак жолдордон турат. Мындан улам автобустар тез бузулуп, аларды күн алыс оңдотууга мажбур болушууда. Айдоочулар жолдун абалы кошумча чыгымдарды жаратканына нааразы болушту. Mana şu yolda jamaldığıda mana kecha sharovoyim chiqib ketdi. Mana bugun endi balonga tosh kirib ketdi. Mana vulkanizatsiyada remont qilyapman. Kuniga topgan aqchamiz shu remontga ketyapti. Kuniga bitta 22 ni bitta ikkitasi resursini yeyapti. Mana yo'l yomonligidan. Bari mana shu nimalar iznosga ketyapti. Hammasi remontga. Remontni bilasizlar. Juda qimmat bo'lib ketdi. Resursini oladigan bo'lsa 6000. Mana kechaga sharovoy chiqib ketdi. 1,5 mingga qildirdim. Mana hozir balon qildiryapman. Yo'q deganda 500 so'm aqcham oladi bu ham. Döngül, cho'qur, oyog'ini qassang, bu yog'ini o'tasan, bu yog'ini qassang oyog'ini. Endi qor javob, buna shatalayotgan qarachi yo'ldi. Birile texnika emas, odam o'zidan ari berib o'ta olmay qoldi. Bu yo'l shehir jellir emas, mana Kalelin ko'cha, buna Mamur ko'chasi emas, ana Sumutun ko'chasi, bari joy Osh bo'yicha bulg'ab bo'ldi hozir. Qayerga barsang yo'ldun bari ahvoli shul. Учурда Ош шаарынын Көкүмбей көчөсүнүн 4200 метр аралыгы, Абдыманат Мамыров көчөсүнүн 2400 метр бөлүгү жана Амир Чумур көчөсүнүн 1900 метр узундуктагы аянты жалпы 8,5 чакырым жол капиталдык оңдоп түзөөдөн өтүүдө. Бул иштерди аткарууга республикалык бюджеттен 586 миллион сом каралган. 3 жолду оңдоого бир тендер жарыяланып, аны кытайлык China Road компаниясы утуп алган. Компания 8 айдын ичинде ушул жылдын май айына чейин курулушту толук бүтүрүшү керек. Сентябрда келишим түзүп, эми кеч күз келип калды, кышка жакындап калды. Ой, кылбайбыз деп жон койсок, анда биз курулушту, жолдун 3 көчөнүн курулушун жазда баштамакпыз дагы, мына мартта. Анда кийинки кышка ушундай келип калмак. Кийинки кышка келет эле дагы анда аябай жанагы асфальт мезгилде кайра суукка келип калыш ыктымалдыгы бар эле да. Эми курулушта мындай да, жолдун астынан эмне чыгып калат, баягы кээде мына съемкаларга толук түшпөй калган объектилер чыгып калат да, коммуникацияларчы, анда дагы кийинки кышка кетип калышы мүмкүн эле. Ошон үчүн бизге күтүп турган убакыт жок эле. Себеби эгер жолдун абалы жакшы болсо анда күтөт элек да, жолдун абалы өзү и так жаман болчу. Ошондой эле шаардык капиталдык курулуш башкармалыгынын башчысы иш график менен кетип жатканын айтып, элди чыдап турууга чакырды. Азыр бар жолду көрсөңөрчү, мына Мамыров көчөсү машина жүргөн жер жаман эмес, ачык айтканда. Түз эле жакшы эле болуп турат. Эми, конечно, шагыл жол ошондой болот, бул асфальт жол эмес. Шагыл жол ушундай болот. Чыдаш керек бул, башка эле жок. Шагыл жол да, асфальт жол эмес. Анан эми кичине шагыл мындай болсо эле ой дегенде болбойт.
Баарыбыз эле айылда эле чоңойгонбуз. Чагыл жол кандай, асфальт жол кандай экенин жакшы билебиз.